Периоддон кийин эле бир эки жолу бросок болгондон кийин токтоттур да сразу, 5-0 мененчи кой дептир да. Дальше ушул жигиттерге бир кол чаап коелук да, туугандар. Анан кийин бир атайын булар үчүн ыр жаттадым эле. Баягы айтат го, баягы бабадан калган көк бөрү, батырлыктын мектеби, көк бөрү болуп кетпейби көз тарткан жоонун өздөрү дейт. Ат жалында ойноткон Азиянын арстандары депчи, бир немеден окуп калдым. Ошол Азиянын арстандарына дагы бир кол чаап коюп, анан кийин ушундай командага, мисалы, мен ушундай көп эле негизи эфирге чыгып эле сүйлөп, азыр неме кылып калдык да, бирок биз ушундай, биздин артымда көп команда турат, ушундай баардыгын организовать эткен. Сыртта бирөөлөр от жагып атат, инилер. Бир иним бар, мисалы, Кайрат, бир машина жибер депти, байкуш тойдо көрбөй калды, ал жакта жүгүрүп жүрөт баардыгы, дагы бирөө мындай кылып атат. Кыскасы, биз кандай Лидер Мобайл алдында элге кызмат кылып аткан болсок, кайрымдуулук кылып аткан болсок, ушул командам менен кылып атам да. Баардыгы бизди сыйлашат, урмашат инилер. Мен досторум болсо дагы мындай постоянно мындай жакшы мамиледебиз. Кудай буюрса, кантип Кыргызстанга кызмат кылабыз, бул жылы мындай кылайык, 2023 мындай кылайык депчи. А ошол жерден айтып атканда айтып атпайбызбы, биз машвара кылып аткандачы, командам, эмдиги жылы, кудай буюрса, ат барбай калды депчи. Кудай буюрса, эмдиги жылы көчмөндөр оюн качан болот, 3 жылдан кийинби, 4 жылдан кийин болобу, канчадан болсо, кудай буюрса, ошол күндөрдө аман болсок, ошол кайсы мамлекетте болбосун, алмашып кетеби, Казакстанда болобу, ошо аттарды алып барып бергенге биз өзүбүздүн компаниябыз жоопкерчилик алабыз, кудай буюрса, иншалла. Автоунаа утуп алуу жөнөкөй, 100 айфондун бирин утуп алуу жөнөкөй, эч кандай маселе жок. Жөн гана балансыңды толуктаа, жөн гана «Мой О» тиркемесин колдон, жөн гана билеттерди топтоп, ийгилигиңди кармап кал. Жана албетте, билеттериң канчалык көп болсо, мүмкүнчүлүгүң ошончолук жогору болот. Hyundai Elantra, 100 айфон. «Мой О», утуш оңой. Анан уруксат бергениңизде, ушул командага, биздин командабыз, мен менен чогуу кыймылдап аткан балдар, телефон саткан балдар, инилер, Элдияр, Султан, ким, баардыгы ушул инилерибиз телефон тапшырып койсун. Анан кымбатыраак телефон болчу өзү негизичи, 500 доллардан айдын айфон келет, көп эле айфон, айфон деп сурап атат. Анан эми обидно болуп калбасын деп, эки командага бөлүп, эң жакшы телефондорду, кудай буюрса, акыркы моделдеги телефондорду алып келдик. Уруксат берсеңиздер, ошо тапшырып койсун балдар. Анан тренерлерге өзүнчө конверттерибиз бар. Көк бөрүнүн дагы, көкпардын дагы курама командасына, баардыгына бирден смартфон телефон. Мына баарыбыз ушул жерде чогулуп отурабыз. Мына Билим мырзага чоң ыраазычылык билдирип кетсек болот. Эр азаматтын ошо бир колу ачык, бир колу жумук болуш керек деп айтылат да, бирок эки колу тең ачык ушул жигитти билдим да, көрдүм. Эмнеге дегенде, мен көп жылдан бери тааныйм Билим инибизди, көп жылдан бери ошо көк бөрүгө чоң салымын кошуп келет. Биз улуттук оюндардын жактоочулары болобуз, улуттук оюндардын өсүшүнө чоң салымын кошуп келет да. Канча жылдан бери мына биз көчмөндөргө дайынданып атканда дагы келип, тамак ашын берип, колдоосун көрсөтүп кеткен. Биздин көк жал эр азамат жигиттерибиз, көк бөрүчүлөр бул жерде отурат. Жана айтып кеткендей эле, бул жерде машыктыруучулар отурат. Ошолорду күндөп түндөп ушул спортчуларга караганда машыктыруучулардын чынында бейнети чоңураак болот да, көбүрөөк переживать этет, уктабай. Мына эми жеңишти алып келдиңер, жеңишти алып келсеңер, белек берем деп ушу сөз бердим эле Талас байке. Ушу балдарды чогултуп алып келсеңиз, бир чай уюштурайлы деди. Келип бул жерге мына кыргыздын жүзү болгон жылдыздардын баардыгы көрүп отурабыз, тарых жаратуучулар отурат бул жерде. Биздин Жоломан инибиз отурат, Ак Жол, Элназар, Айсулуу карындашыбыз отурат, Айпери, Мээрим, тарых жаратуучулар отурат да. Мындан ары дагы мен ошо ишенип, каалап кетебиз. Кыргыз эли суусап турган ошо олимпиаданын алтыны жетпей турат бизге. Ушу мына үмүттөнүп, ушул бул жерде отурган спортчуларга, агайларга, баардыгыбыз ошо эми олимпиадалык спорттун түрү деген бул совсем башка. Баардыгыбыз билгендей эле, ошо дүйнөгө дүңгүрөтүп, кудай буйруса, кийинки ушундай чогулушубуз ошо олимпиаданын алтын медалын жууп отурган күнүбүз болсун.